Саламатсыздарбы, Сапаралиев Онкохирургия каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер менен дагы бир жолу көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Жана мен бүгүн сиздерге буга чейин сөз бергендей эле энергетикалык суусундуктардын биздин организмибизге кылган таасири жөнүндө айтып берейин деп аткам. Бул тема онкологиядан бир аз алысыраак, бирок ага карабастан жаштар арасындагы энергетикалык суусундуктарды колдонуу аябай күчөп, көбөйүп жана анын артынан болгон ар кандай оорулар көбөйгөн үчүн кыскача ушул видеону жазууну чечтим. Бирок видео баштаардын алдынан сиздерден суранарым, ушул каналга катталып, комментарий жазып, лайк коюп кетиңиздер. Себеби буга чейинки сиздер жазган лайк, комментарий, лайктар кеминде 100 адамга жардам берди десем туура болот. Себеби андан бери мага чыккан Кыргызстандан, Россиядан жана башка жактардан чыккан пациенттердин саны ошол 100дөн ашты. Алардын баарына кеңеш берип, кайсы бир жол.